Барыңыздарга салам, менин YouTube каналыма кош келдиңиздер. Өзүм заказга жасап жүргөн клубничный пирожныйдын рецепти менен бөлүшөм. Жайында күзүндө тойлордун сезону, ошол кезде заказга алып, кирешеге чыксаңыздар дагы болот. Ал эми менин каналыма каттала элек болсоңуз катталып, лайк басып, комментарийге жылуу сөзүн жаза кетиңиз. Менин YouTube каналымда эч бир кондитер айтпаган рецепттер жана ошондой эле пайдалуу маалыматтарды таба аласыз. Биринчи эле форма даярдап алабыз. Бизге ушундай форма керектелет. Буну кондитерский магазинден тапсаңыздар болот. Коробкасы ушундай, размери болсо 28 сантиметрден 53 сантиметрге чейин чоюлат. Коробкасын скрин кылып алып, башка интернет сайттардан да карасаңыздар болот. Эми бизге фольга же болбосо стрич пленка керектелет, термостойкий. Анан формабызды ошого бекитип чыгабыз. Биздин формабыздын размери узуну 38 болот, туурасы 26 сантиметр болот. Бардыгын жакшылап ченеп тегиздеп алабыз дагы фольга менен ороп бекитип алабыз. Форманы сразу листке салганда унутпаңыздар. Эми болсо бисквит жасайбыз. Бизге ун, разрыхлитель, жумуртка, сахар, сүт, май, анан ысык суу керектелет. Биринчи эле жумуртканы чагып алып, жай скоростьта кичине көбүргөнгө чейин чалып алабыз. Андан кийин сахарды аз-аздан кошуп, жумуртка эки эсе көтөрүлүп, сахарыңыз эригенге чейин, ушуна аппак масса болгонго чейин чалып алабыз. Андан кийин мен чоң посудага которуп алдым. Жумурткаңыздар жакшы чалынсын десеңиздер, ушундай туюк, анан кичинекей посудага чалып алсаңыздар ыңгайлуу болот. Эгер кичине жумуртканы ушундай чоң табакка салып алсаңыздар, чалгандан кийин жумурткалар табактын эки четинен ары бери кетип эле жакшы көтөрүлүп чалынбайт. Андан кийин сүтүбүз менен майыбызды кошуп жакшылап аралаштырып алабыз. Кийин ун менен разрыхлительди жакшылап аралаштырып, элек менен элеп кошобуз. Унубуз аябай көп болгондуктан биринчи жарымысын салып аралаштырып алабыз. Комочек жок болгонго чейин, андан кийин кайра жарымысын салып аралаштырып алабыз. Эми бизге кайнаган суу керектелет. Кайнаган суубузду да кошуп жакшылап аралаштырып алабыз. Эми алдын ала даярдап алган формабызга жакшылап куюп, эки четтерине баардык жерине бир тегиз жеткиребиз дагы. Духовкада, мен өзүмдүн духовкамда 160 градуста 35 минуттан арасында бышырып алдым. Сиз сөзсүз өз духовкаңызга карайсыз. Мына биздин бисквит бышып даяр болду. Бышкан-бышпаганын шпажка же болбосо зубочистка менен ортосун тешип дагы текшерип алсаңыздар болот. Жакшылап муздатабыз, ага чейин клубничный пюре жасайбыз. Бизге клубника, сахар керектелет. Экөөнү бир табакка салып, плиткага сахар эригенге чейин коюп коебуз. Андан кийин блендер менен жакшылап клубниканы эзип алабыз. Клубникаңыз свежий болсо, замороженный болсо дагы болот. Комнатный температурада жакшылап муздатып алабыз. Бисквит, клубничный пюре муздагандан кийин крем жасайбыз. Кремге творожный сыр, сливки, сахар керектелет. Сахар калбай калган үчүн мен сахарный пудраны кошуп койдум. Үчөөнү жакшылап миксер менен чалып алабыз. Андан кийин муздаган пюребизди кошуп, аны дагы миксер менен чалып алабыз. Бизде ушундай өң пайда болот. Өң жакшыраак билиниш үчүн кичине топ декордун розовый краскасын кошосуздар дагы, аны дагы жакшылап чалып аласыздар. Бисквитти сындырып албаш үчүн форманын төрт бурчун жакшылап бычак менен кесип, форманы алып таштайсыздар. Андан кийин үстүндөгү бисквиттин акырын кезип алып таштайсыздар. Бул бизге кереги жок. Үстүн тегиздеп кесип алгандан кийин тең ортосунан бөлүп аласыздар. Ушундай кондитерский ара бычак менен бөлсөңүздөр болот, ошол аябай ыңгайлуу болот. Эми сборка кылабыз, кайра кольцону кийгизип, жакшылап бекитип алабыз. Бул биздин формабыздын, пирожныйдын формасын жакшы кармап турганга. Кремибиздин бир 70%-ын кошобуз дагы, 70-80%-ын, 20%-ын алып калабыз. Ал бизге үстүнө керектелет. Кремди жакшылап баардык жерин тегиз кылып жагып чыгабыз. Анткени кескенде разрези бизге жакшы көрүнүш үчүн жакшылап бүт бар жерине бир тегиз жагып алыңыздар. Андан кийин экинчи бисквитти коюп, артып калган кремди үстүнө жагабыз дагы, жакшылап үстүн тегиздеп чыгабыз. Бул пирожныйларга эч кандай пропитканын кереги жок. Анткени бисквитте сүт, май кошулгандыктан аябай влажный бисквит болот. Кремибиз дагы клубничный пюре кошулган үчүн аябай катуу эмес, орто абалда крем болот. Ошол үчүн эч кандай пропитканын кереги жок. Сборка бүткөндө бир түнгө холодильникке салабыз. Эртеси күнү уже холодильниктен алып чыгып,
формасынан чечип атам. Формасын чечердин астында дагы бычак менен жакшылап чекесин ушинтип кезип аккуратно алып чыгасыздар. Андан кийин ара бычак менен ушинтип бөлүп алабыз. Бир бөлгөндөн кийин бычакты жууп келип кургатасыздар дагы кайра кесип чыгасыздар. Ошондо разрези аябай жакшы көрүнөт. Узунунан 6 бөлүккө бөлөсүздөр, туурасынан 4 бөлүккө бөлүп, примерно ар бир пирожныйдын размери 5-6 сантиметрдей болот. Көз өлчөм менен эле бөлүп койдум мен. Анан эки жак бетиндеги ашып калган, кыйшык болуп калган жерлерин акырын кесип алып таштасаңыздар болот. Эми пирожнойларыбызды кооздойбуз. Өзүңүздүн фантазияңызга жараша кооздой берсеңиз болот. Бул клубничный пирожный болгон үчүн мен клубниканы койгонду туура көрдүм. Сиз клубника жок болсо посыпка себеп койсоңуз болот, же болбосо бисквиттин обрезкаларын себеп койсоңуз болот. Өзүңүздүн фантазияңызга жараша кооздой берсеңиз болот. Ушул мен көргөзгөн рецептте ровно 24 штук пирожный чыгат. Мына биздин пирожныйлар дагы даяр болду. Караңыздарчы, аябай аппетитно, сонун көрүнөт. Мына сиздерге разрезин дагы көргөзүп атам. Бисквиттин бирөөсүн чоң, бирөөсүн кичинекей кылып кесип койуптурмун. Мен өзүмдүн клиенттериме ушундай коробкаларга упаковка кылып бердим. Астына сөзсүз капкейкинин ушундай кагазын койдум. Анткени алып тарелкага салганга дагы, жегенге дагы ыңгайлуу болот. Сөзсүз жасап көрүп жеп көрүңүздөр. Аябай даамдуу пирожныйлардын бири. Мен эң сүйүктүү пирожныйларым десем болот. Анткени бисквити жумшак, креми нежный, оозго салганда эле эрийт. Сөз жасап көрүңүздөр. Ал эми менин каналыма катталып, лайк басып, комментарийге жылуу сөзүңүз жазганды унутпаңыз. Менин видео рецептим баарыңыздарга пайдалуу жана түшүнүктүү болду деген үмүттөмүн.